Дүйнөдөгү эң бай окуу жайлардын бири, бюджети 1,5 миллиард долларды түзгөн Нотр Дамдан билим алган баткендик Жумабай. Биз бүгүн сиздерге мекендешибиз Жумабай Абдисалам уулунун ийгиликтери тууралуу айтып беребиз. Ал 1994-жылы Баткен областында туулган. Кийин жашоо шартка байланыштуу Сокулук районуна көчүп келишип, №1 орто мектепте билим алган. Жумабай жаш кезинен тарта так илимдерди, өзгөчө математика сабагын кызыгып окуган. Гуманитардык сабактарды да жакшы өздөштүргөн. Бала кезинде курстарга окуп, лагерге барып эс алсам деп кыялданчу. Бирок талаада иштеп, ата энесине жардам берүүгө туура келген. Анын айтымында, ата энеси эгер мыкты билим алса, талаада иштебей тургандыгын көп кайталашкан экен. Жалпы республикалык тестирлөөдөн 216 упай алып, окууну кызыл аттестат менен аяктайт. Бул анын ийгилик жолунун башталышы гана эле. Башкы каарманыбыз Кыргыз түрк Манас университетине сынак.